Кыргыз. Көөкөрдөн кымыз куюлду, көлкүтүп ичти ууңду. Көрүнө көмдүк дештире, Көкөмеренден дүбүрт угулду. Талпынып учса миң куштан, таш тийди таамай ыргыткан. Өлтүрдүк эми дештире, өндү кыргыз кыртыштан. Тайгылды кыргыз, тайгылды, тараза жылдыз чыкканда. Жайладык эми дештере, жалт этип чыкты суудан. Кынынан кылыч суурулду, кырылды кыргыз, кырылды. Кылкылдап күн чыкканда, кызгалдак болуп туулду. Азаптан кайра кайралып, аргымак жалга байланып, жүзүндө ойноп ала от, жылдызга калды айланып. Айылын талап тоноого алып, каратаандай басып кирген баскынчы жоонун жоон тобунун адемин берген Адис мерген кол башчы Каражан баатырды айлакердик менен колго түшүрүшкөн кастары кордоп, жан азапка салгандагы ыр. Карс карс манжаларын кайрышса да, кызытып шиш кош бөйрөк сайышса да, каламдап эт терисин союшса да, кандатып кирпиктери каректерин оюшса да, казыктай катып бек туруп кыңк дебеди. Камыштар ийилип дир дүр этти, караламан эл чур чыр этти. Каражан баатыр бөрү экен, бөрү экен, бөрү экен. Ар бир адамга өзүнүн туулган жери Мисир деп айтылат. Мен да өзүм киндик каным тамган Катыраң айылына арноо деген ырымды окуп берейин. Касиеттүү туулган жерим Катыраң, карааныңды карегиме батырам. Кайыптан шу жаралгандай жарыка, кайталангыс өң чырайсың, татынам. Балажыттуу бар туйлап тулкуңда, бажырайган гүл түркүмүң жайнашат. Буудай тилин кубул жутуп керемет, бутагыңдан булбул куштар сайрашат. Жаш аялдын жалынындай саратан жаңы сүйүү туйгу түйүп кашыңда, аромат жыт кут береке уйган, айланасың жакшылыкка асылба. Жолуң кеткен тасмаланып даңгырга, колуң жеткен доор кылым айылга. Сан санжыра баяның бар артыңда, сайкүлүктүү сапарың бар алдыңда. Кара тоого башың коюп жазданып, кадыр күтүп мезгилиңе назданып, ома тартып планета койнунда окшойсуң о дайраңдагы ак балык. Күндөрүм бар, күндөрүм бар, корстон болуп өзүмө, ооруп жаткан бир боорумду көрүүгө камдарыбызды кучактап палатага кирип чыккан. Күндөрүм бар, боор этимди шылытып, кабыргама кагып өткөн заармык. Таасиринен табият, кино, китептин сүңгүп кирген небир сыйкыр дүйнөгө чып толтура арман сүйүү адамга, аракчылым виного. Күндөрүм бар, ким бирөөгө чын дилден ыраазылык сезим отун жандырган, үшүп денем үйдү көздөй жөнөгөн, үстү башым малма чөлмө жамгырдан. Күндөрүм бар, автобузда, поездде айдың тала сырт дүйнөгө үңүлгөн, жалган жала же ушактын айынан жандай ысык адамымдан түңүлгөн. Күндөрүм бар, каттар жазып каталган, күркүрөгөн дайрадан кечүү кечип өтө алган, 90догу карыядан тогуз уулду. 90догу чал болгун деп бата алган. Дагы бир окуйн, а. Желбиреген кызыл туудай кызыл күн көтөрүлүп, жерди дуулайт ырыс шаң. Бир боо күмүш нур жайрата ааламга, бир боо күмүш сакалындай карт дыйкан. Жазгы таңдын алмончогу шүүдүрүм жалбырттаган күн дидарын чөгөрөт, зоокуштарын жаркыратып салгансыйт адис дыйкан сокучундай эгөөлөп. Кылкандандуу кызгалдактуу тараада кыл муруту күн сайгылап эгиндин, кудду мөзү жүгөрүлөш чакта кундуз чачы үлпүлдөгөн келиндин. Сайма гүлдүү көйнөк кийген кызы көп, гүлдөрү көп айдың талаа арашан. Салтанаттап жаз майрамын сан куштар жаңы уя ачып басат жаңы балапан. Жашыл түскө чебер уста сүрөтчү жасап салган бүт аймакты кештелеп, күнгөй беттеп диктик ойноп козулак ушул жазга ыраазылык билдирет. Энесинин сүтүнө мас жаш тайлак тайранаңдай жолго изин калтырып, өр таянып оттоп барат тигине өркөчүнө инген куяш артынып. Жаз. Ак капрон көйнөк кийип, эшикти тырс тырс уруп, мен сени келдиби деп энтеңдеп атып туруп карасам, бүт денеси шөмтүрөп, бүтү күйкөс бүчүргүл, карек толо жамгыр жаш, кулак толо күрүгү келиптир жаз. Сагындым, сагындым жанга жагым жайлоо түнүн, шаракчуу суусу мөңкүп, чачып көбүк, асыл жар чачын бөлүп жик салгандай асманды саманчынын жолу бөлүп. Койчунун коңур үнү созолончу селкинин козгоп жүрөк делебесин, түндүктөн түмөн жылдыз кашын кагып, ай нуру өпчү боз үй керегесин. Сагындым нымдуу салкын жайлоо түнүн, эскен жел сырдуу жомок баянындай аппакай мөңгү чачуу качанкы бир акындын актай калган барагындай. Эсепсиз арча чөп гүл жыт аңкыган эзели түн көрбөдүм ошол түндөй, көл жачуу качанкы бир учурдагы айымдын унут калган күзгүсүндөй. Этюд. Кызматымдан келе жатсам, кызарып чекке күн чөгөт, толук кыздын мойнундагы мончогундай мөлтүрөп. Чарпаяда чалка жатсам, маңдайымда ай турат, алып асмандын төшүндөгү медалындай жаркырап. Көздү уялтып күн саарында көтөрүлөт нурга бай, бийик аска кулагына бирөө таккан сыргадай. Көөдөй түндү сүрүп таштап баятан, таңдандырдай аалам койнуна карткан. Кыз кызарып түшүп эстен жылмая, түшүн эстеп жылмая, сууга жүзүн чайып кайтты шараккан. Таш күзгүдөн карап коет чырайын, атыр жыттуу ак сүлгүсү колунда. Коңшабышка ээк кагып айтатма, жылдыз ысык ургачы бар жолуңда. Үйрүндөгү бээ түштү эсине, астымдагы ат кишенеп бышкырат, типтигилдей чууруп аккан мөл булак тили менен кууругансыйт бадырак. Топудай бир боз чымчыктын уясы суу шарынан жарым карыш өйдөрөөк араң турат, ичи толо балапан, тирүүлүктүн базарчасы өңдөнөт. От койгондой оозуна дандырдын чыгыштарап жошолонуп кызарат, тыз тыз этип бетке шактар чабылат, тийген сымал ичке назик шапалак. Турар Жолон, Курбаналы, Калдыбай, кай жылдардын бүктөмүндө калдыңар? Арамзаны, бутпарасты жек көрүп, алоолонгон жашоону ырдап жаздыңар. Кирдүү дүйнө ылайлатып сезимди, кирпик кабак конгон бубак кыш болуп, арман, сүйүү ызаар тынып кеттиңер, аркы дүйнө карай сызган куш болуп. Сыпатыңар эле тунук, асыл көй, ширин эле мөөр тилдүү көмөкөй. Элдин ичи бөксөрүңкү оңшоет, эне эми силердей уул төрөбөй. Ополтоодой жоготуунун эсимин, ой жемирсе көкүрөктү түн узун, күмүш шыңгыр үнү менен жылаажын, ким Ырысбай боло алат мен үчүн? Билип, байкап турары ырас жашкары, бул дүйнөнүн мен да кетер каптары. Кейиби ыйлап, үшкүрүгү таштырар, келер күндүн таппай калып бир таңы. Жарым жатат чалкасынан кош бойлуу, ак көйнөкчөң курсаганын көктөрөп, анда бөпө чыргоолонот окшойбу, жарыктыктын дарбазасын тепкилеп. О дарада сылап чардан курсагын, ойлуу жатат, каш кирпигин ирмебей, төрөлө элек балам мага туюлат ачыла элек кутудагы дүйнөдөй. Жарыктыкка келе жаткан наристе экөөбүздүн зор кубаныч, бактыбыз балким уулдур карапайым, а мүмкүн үйүбүзгө чаң жуктурбас жакшы кыз. Дүйнө сен, дүйнө сен, майрык чокой, нарктуу калпак, маңдайга бүткөн оомат, өкүт азап, ак каранын кыл чайнап тирешүүсү, ай аламга сунулган аруу максат. Дүйнө сен, дүйүм жемиш, кордуу конуш, кылдары күүгө келген кыяк комуз, бирөөнүн мээсине чыккан чыйкан, бирөөгө кыяматтык дос жар болуш. Дүйнө сен, түлкүчүк чең кылтыңдайсың, 100 граммга жыгылган шылкымбайсың, чоктой бетти чор кылган каракалсың, чоң байгеге коюлган чобуртайсың. Жанарың жанып жанбас бир ирмемсиң, араның канып канбас насип жуксуң, эненин эмчегинен аккан сүтсүң, элесте калып калбас аян түссүң. Дүйнө сен, сыртың жылтыр, ичиң ирик, түк жүзүңдү болбостур байкап билип, түтүнүн чыгарасың эчендердин түлкүнүн куйругундай чыгып кирип. Бак базар, дөө базарсың, көр соодасың, башымды байлап алган зор коогасың, жүзүмзар, жоодур мончок кара кашым, жылдыздар жолум ачар төлгө ташым. Дүйнө сен, суктук, сабыр, канаагатсың, суйкайып өсөр өзөр балаакатсың, жүнүндөн жүнүң өткөн махабатсың, жүрөктөн жүрөк өткөн жаракатсың.